Ааламда аракет кылууну үйрөнбөгөндүктөн эмне жасоону билген бирок аны жасабаган, өз мүмкүнчүлүгүнөн төмөн жашаган көптөгөн адамдар бар. Сократ планканы андан да жогору коюп мындай деген: мен азыркы учурдагысына караганда да көптү жасоо колунан келип, бирок аны жасабагандарды жанбактуу деп коем. Билим болгону потенциалдуу күч. Ал аны кантип колдонууну билген адамдын колуна түшкөндө гана мааниге ээ болуп баштайт. Жеңүүчүлөрдүн улуу таланты алардын өзүн кыймыл аракетке түртө алуу жөндөмүндө. Көпчүлүк адамдар шаккатма синдрому менен жабыркашат. Алар өздөрүнүн багытын билбегендиктен суу жашоосуна чумкуп, агымдын өздөрүн алып кетүүсүнө макул болушат. Аларга бул учурда алардын айласы жоктой сезилет. Эмнеге дегенде алар эч нерсе жасашпайт жана күндөрдүн биринде алар өздөрүн чоң шаркатмадан болгону бир канча гана аралыкта экенин байкап калышат. Акыры алар ойгонушканы менен жыгылууну токтотуп калуу мүмкүн болбой калган болчу. Канчалык эрте аракеттенип баштасак, бизде ошончолук шансыбыз чоң болот. Эгерде биз жашообузда колдонбосок, эгерде биз аракеттенбесек, анда жеңүүчүлөрдүн баардык мыйзамдары эч нерсеге арзыбай калат. Тынч турган сууда сүзүү азгыргы кандай гана чоң болушу мүмкүн, бирок так ушинтип биз өмүрүбүздү текке кетиребиз. Көпчүлүгү эмне каалаганын жакшы билишет, бирок алар ким болуу керек экендигин, эмне менен алектенүүнү каалаганын билишпейт. Мүмкүн сиз адашып калып, күлкүлүү акбалда калуудан коркуп, айрым иштерди артка жылдырасыз, же дал ушул мезгилде сиз кылышыңыз керек болгон, бирок убактысы келе элек жана сиз азырынча даяр эмес иш тургандыр. Анын баарын жасоо үчүн мага көбүрөөк билим, тажрыйба, оңтойлуу позиция керек дейсиз. Сизге жакшы шанс бир гана жолу болчудай жана сиз өтө даяр болбогондуктан убактысынан эрте баштабооңуз керек дей сезилбейби? Сиз өз кыялыңыз өтө эле реалдуу эмес деп болжолдойсузбу? Тыкыр карап көрүңүзчү. Бул суроолордун баары жөн гана шылтоо жана аракетсиздигиңиз үчүн кечирим суроо болуп жаткан жокпу? Көбүнчө бул ушундай эле болот. Аракетке өтүүчү эң сонун убакыт келип калгандыгын сиз өзүңүз да билип турасыз да. Өзүн таанып билүү ийгиликтүү жашоонун ачкычы. Өзүңүздү сүйүп жана кабыл алуу менен сиз айланаңыздан сүйүү издебей калат. Тескерисинче, сиз аны өзүңүз бере аласыз. Сүйө билген адамды көзөмөлдөө мүмкүн эмес. Эгер сизге эч кимден эч нерсе керек эмес болсо, сизди эч ким өз кызыкчылыгына колдоно албайт. Эмне үчүн дегенде, сизде басымга кабылуучу алсыз жактарыңыз жок. Сиз өзүңүзгө жетишээрлик адам болгонуңузда, айланаңыздагы кайсы бир адамдар менен пикир алышууңузда кыйынчылыктар жаралуусу мүмкүн. Эмнеге дегенде, ал адамдар сиздин үстүңүздүн көзөмөлүн жоготот. Кантсе да, эмоционалдык көз карандысыздыкка чыныгы жол ушундай. Ар дайым эмнени ойлонсоңуз, сиз ошолсуз. Концентрация мыйзамы боюнча баардык сиз оюңузду топтоп элестеткениңиз сиздин реалдуулукка айланат. Эгер сиз жетишээрлик убакытта жана тырышчаактык менен бир нерсе жөнүндө ойлонсоңуз, бул ойлор сиздин менталдык процесстин бир бөлүгү болуп баштайт жана жашоого болгон мамилеңизге жана жасаган иш аракеттериңизге күчтүү таасирин тийгизип баштайт. Эгер сиз өзүңүздү ар дайым коркпос, эр жүрөк, өзүнө ишенген адам катары элестетсеңиз, анда акырындык менен чынында кайраттуураак жана өзүнө ишенген адам боло баштайсыз. Сиз болгуңуз келген адам жана сиз ээлик кылгыңыз келген сапаттар жөнүндө канчалык көп ойлонгон сайын, ошончолук бул ойлор сиздин аң сезимдериңизге терең орношо баштайт жана сиздин жан дүйнөңүздүн эволюциясына ошончолук көбүрөөк таасирин тийгизип баштайт. Адатка айланган ойлор акырындап сиздин өздүгүңүздүн жана мүнөзүңүздүн да бир бөлүгү боло баштайт. Бул мааниде адам өзүн жаратат деп айтса да болот. Сиз акыркы мезгилде сиздин мээңиздеги басымдуулук кылган ойлордун жыйынтыгысыз. Бардык акыркы айдагы же жылдагы күчөтүлгөн ойлоруңуз сиздин түйүлдүктү түздү жана сиз анын жыйынтыгысыз. Бирок муну менен личность болуу процесси аяктабайт. Ал сиздин башыңыздагы ар бир жаңы ойдун пайда болушу менен уланат. Сизди миллионер кылуучу аудио китептер камтылган пайдалуу китептер каналына катталыңыз. Бармакча басканды да унутпаңыз.